Ассалому алейкум, Ала Тоо менен YouTube каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, достор! Машинага жакшы каштан цветте уруктук кочкор сатыкка чыгып атат. Көкүрөк жактары дагы жакшы, бою бийиктиги 95 плюс. Таза каштан издегендер бул кочкорду көрсөңүздөр болот. Баасы дагы жөндөй чыгып атат, жакыны 110 000 сурап атат. Катары өзүңүздөр жерден көрүп, соодалашып сатып аласыздар. Өзүңүздөр желик башынан байкап көрүңүздөр. Таза каштан издегендер болсо, тезинен байланышка чыгыңыздар. Жөндүүрагын алам дегендер болсо, бою 95 плюс экен. Дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айылында турат. Толук маалымат аласыздар. Атасынын дагы видеосун кошо кетебиз. Атасынын бою бийиктиги метр плюс кочкор экен. Достор, караңыздар, өтө таза экен каштандыгы. Дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айылында турат. Лайкты басып, каналды колдоп кетебиз.